Кымбаттан кыналышып бүткөн тилим, кылымдар азиз энем күткөн тилим, төрөлүп бул дүйнөгө көз ачканда, жаралып жаным менен бүткөн тилим. Тилиңе кулдук кылам, энем, атам, кечиргин мен тарапта болсо катам. Сен сүйгөн, сен сүйлөгөн ушул тилде кубулжуп, безеп ырдап келе жатам. Эне тилди энем мага үйрөткөн, эне тилде энем мени сүйлөткөн, эне тилде өз атымды билгенмин. Эне тилим сырын ачты дүйнөнүн. Эне тилим башка тилди үйрөттү, эне тилсиз дилим аны сүймөкпү? Эне тилсиз өзгө тилдин куту жок, эне тилсиз өзгө тилдин жыты жок. Эне тилсиз тааныр белем жеримди, эне тилсиз тааныр белем элимди, эне тилсиз укмак белем Манасты, эне тилсиз укмак белем санатты. Эне тилим ыйык туткан сыймыгым, бабалардан жете келген сыйлыгым, тамчы суудай бапестелип сакталган, жүрөгүмдөн түнөк алган ыйыгым. Эне тилде ой жүгүртөм, сүйлөймүн, канат созо аяаламга күүлөймүн, аалам менен алакалар түзүлүп, эне тилди энекемдей сүйөмүн. Уу чалканды мойнума артам дагы, улутумдун азабын тартам дагы, унуттук деп тилимди кантип айтам, урпактарга уялбай аркам дагы. Тилсиз элдин тукуму курут болгон, тилин сактап калган эл улут болгон. Ата салттын мурасын унуткандар акыр түбү тирүүлөй кудук болгон. Ташты сыгып, тарыхты төккүм келет, тилимди мен туу тутуп өткүм келет. Эне тилин эсирип чаңгандарды эне тилде ашатып сөккүм келет. 23-сентябрь — Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. Мындан туура 34 жыл мурун, тактап айтканда, 1989-жылы 23-сентябрь Кыргыз СССРнин Жогорку Совети Кыргыз СССРнин мамлекеттик тили жөнүндө мыйзамын кабыл алып, андан соң кыргыз тилине мамлекеттик тил макамын берген. Урматтуу кыргыз элим, баарыңыздарды мамлекеттик тил күнү менен чын дилимден куттуктаймын. Түптүү элдин уюткулу, улуттун, өнүккөн өлкөнүн мамлекеттик тили катары улуу тилибиздин учугу узурап, түбөлүгү түз болоруна терең ишенем.